Аты жөнүм Назира Бердигулова. Сиз бул сизге кош келип турсуз. Башка нерсе дагы бир эсеп сүйлөрсө түшүнбөйсүң эмне деп сүйлөп атат деп. Сүйлөсө экен. Окей, окей, доол эле чыгып каласың. Непонятно, да? Чарчадым, кеттим Кыргызстанга деген жоксу, жок ошосуз. Ой, ошондой көп болду. Андайлар көп болду. Кет. Ооба, зарплатаңа бир айдан кел беребиз деп коюшу мен бербей да койгон көп немелерди укчум. Кош келиңиздер. Салам достор, YouTube каналымдын катталуучулары, менин көрүүчүлөрүм. Аты жөнүм Назира Бердигулова. Баарыңыздарга жалындуу ысык саламды Дубайдан жолдоп жатабыз. Жалпы командабыз менен биз Кыйын Кыргыздар долбоордун алкагында кыйын кыргыздарды тартып жүрөбүз. 2017 жылы үй бүлөсү менен Дубайга көчүп келген. Акыркы 6 айдан бери Нурайым өзүнүн үй бүлөсү менен сулук салонун ачып, азыркы учурда өзүнүн кардарларын таап, бардык айымдарга сулуулукту жаратып жатат. Нурланбек кызы Нурайым туурасында толук маекти сиздер менин YouTube каналыман көрө аласыздар. Дубайга кантип көчүп келген, Дубайдагы бизнес туурасында, үй бүлөсү туурасында сиздер бүт бардык маалыматты менин YouTube каналыман көрө аласыздар. Анда достор, дүркүрөгөн кол чабуулуңуз менен Нурайымды тосолалы. Нурайым, саламатсызбы? Саламатсызбы. Же кандайсыз? Ой, рахмат. Чоң рахмат. Кош келип турсуз Дубайга. Чоң рахмат. Кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Жакшы жүрөсүзбү? Кандайсыз? Сауыңыз кандай өтүп атат? Рахмат, чоң рахмат. Нурайым, мындай суроодо сиз эмне үчүн мени бул гүлдөр бакчасына чакырдыңыз? Чакырган себебим бул жер айымдар, биз өзү назик келебиз. Эми баарыбыз ушу гүлдөрдү жакшы көрөбүз. Чоң рахмат, ыраазымын. Чоң рахмат. Нурайым, кандайсыз? Кандай жүрөсүз? Жакшы. Өзүңөр кандайсыңар? Эс алууңар кандай өтүп жатат? Абдан жакшы. Рамазан айында ошол сиздердин мындайча айтканыңыздарга, мындай Дубай жергесине өтүп жатканына абдан кубанычтамын. Сиздерде орозо кандай өтүп жатат? Орозо Кудайга шүгүр, бул жыл жеңил жылдардан болду. Чын айтканда көп деле кыйналган жокмун. Анткени үйдө дагы кондиционер, жумушта дагы кондиционер, мындай көп деле сезилген деле жок. Бирок ушул жакта жашаган арабтар айтып калышат экен да, өзгөчө ушул Рамазан айында аба ырайы мындай бир, кандай десем, алла тааланын бир эмеси бар экен да, күчүчү. Ушул ай дейт, ичине болсо да салкын болот дейт. Бизге бир жеңилдиктей сезилет дейт да, ошол үчүнбү? Ооба. Башка айларга салыштырмалуу ушу өзгөчө Рамазан айында аба ырайы кичине болсо да мындай салкын болуп, бизге мындай жеңилирээк болуп сезилет дейт. Ушул кандай дейсиз? Чындап сезилеби ошол нерсе? Мага деле ушундай сезилет, билбейм, мындай орозо жеңил эле өтүп атат да мага. Анан көп деле кыйналган жокмун. Кыйналган жоксуздар э? Ооба. Анан өзгөчөлүктөрү сиздер көрсө, саат бир өздөрүнүн иш убактысы дагы бөлүнүп турат турбайбы Рамазан айында? Ооба, бул жакта абдан эмнеси жакшы, мусульманская страна, мындай орозо убагында көп поддержка болот да. 6 саат, например, 8 саат иштесең 6 саат кылып коет жумушуңду. Анан кийин ооз ачканда, например, кетип калсаң мындай тамак жегенге эчтеке дешпейт, например, ошонолор мага жагат. Ушул жарандарга түзүп берген мүмкүнчүлүктөр абдан жакшы экен э? Ооба, ооба, туура айтасыз. Эми Нурайым айым, айтыңызчы, кантип бардык нерсе башталып кетти? Алгач өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз, кайсыл жактын кызы болосуз, эмне менен алектенчиңиз бул Дубайга келгичекти, кандай үй бүлөдө чоңойдуңуз? Мен атым Нурайым, мен Кыргызстандын Жалал Абад областынын Аксу районунун Ак Жол айылынан болом. Бишкекте окуп, Бишкекте чоңойгом. 2017 жылын аяктары ушу Бишкек Дубайга келдик. Биринчиден ошо күйөөм келди, анан кийин 6 айдан кийин мени чакырды. Ушинтип бул жакта токтошуп калыптыр. Өзү келгенде биздин оюбузда 1 жыл, 2 жыл иштейбиз, кетебиз деген эле максат болчу да. Анан келип бул жакка иштеп, уже көнүп, бүт жашоо шарттары жагып бизге. Анан калып калдык ушинтип. Буюрса. Эми мындай суроом. Нурайым айым, айтсаңыз, алгач Дубайга келгенде сиздерди Дубай кучак жайып тосолгон жок да. Кандай кыйынчылыктар болду? Туура айтасыз. Кыйынчылыктар абдан көп болду. Бир чын мындай санасам бир 3 жыл абдан кыйналыптырбыз. Эмнеден кыйналдыңыздар? Акча жактанбы, жет эл жактанбы, же ушул Дубайдын кандай десем климатына көнө албайбы? Кандай оорчулуктар болду? Көбүнчө тил жагынан. Тил жагынан, конечно же.
Мен англис тили. Ооба, да. Сиз окуган эмес мектепте? Окуган эмесмин. Эмнеге? Вот верите? Верю. Мектепте окуп жүргөндө эле маамдар англискиге бар, курска бар деп жана американ скулга мен жазышчы да. Анан негедир мындай өзүм качып эле окубай ушу азыр вот келгенде эле жилейт эттим. Ошону окусам болмок депчи. Укутасыңарбы окуучулар? Эгерде силер мектепте окубай жаткан болсоңор, сиз түрдө окуган англис тилин. Ооба, анан кийин мындай разговорный даже сөздөрдү билчим, бирок кошуп сүйлөй албачым. Например, кээ бир сөздөр, например, я хочу кушать, да, например. Как это будет на английском? I want to eat, например. I want to eat, Eat. I want to eat. Eat деген сөздү билчим, бирок мен жегим келип атат деп айтыш мага өлө кыйын болчу да. Бирок кудай жалгап. Ачка калсаң да. Айтпаңыз, өлө кыйналдым. Бир ай стресс мындай. Жаңы Дубайга келгенде өзү эс алган бул башка, иштеген бул башка да. Сүтөкичи, мен келгенде эле уже жумуш табышым керек деп жатпашым керек. Ушундай ой менен келип, эч ушундай кандай айтсам, ырахаттанган эмесмин да. Эми азыр эми сиз баштадыңыз. Анан алгачкы жумушуңуз. Биз жаңы келгенде абдан көп кыйынчылыктарга туш келдик. Биринчи ошо биринчи айткандай эле бул тил жактан. Мен прям ноль англисский менен келгем. Сүйлөй албайчым. Түшүнсөм дагы мындай 100% түшүнбөйчүм да мындай. Оюңузду бере албачымбыз? Ооба. Бияка келип атканда эле бир ай курска бардым. Анда дагы индивидуальный курска барып, вопрос-ответ. Анан ушу ответтер вроде бы оңой эле мындай сөздөр. Бирок ошону вот түшүнүп бере албай койдуңуз. Жаттап зубрила. Прям стихотворение айтып бергендей эле прям жаттап алган да. Анан бул жака келдик, келип ошо бир ай собеседование, үч собеседованияга бардым, алышпай койду. Жумушка орношу. Кыйналып, ушу менен жумуш таппай калат экем деп өлө жаман болуп ошо максат жумуш табуу болчу. Айтып берсем көп вообще жаман азыр деле биякта жашагандар билет болуш керек. Собеседование деген это уже эле мындай стрессовый неме да, мындай баргың келбейт, кантип болот деп переживать этесиң ушунун баарынчы. Кандай ошол айтып атпайсызбы? Анан представляете, үч жолу сага жок деп келсе өзүңдө собеседованияга барганда ошондо экзамен сыяктуу эле да, туурабы? Ооба, да. Ошол сиздерден эмнени сурачы мигранттардан? Мисалы үчүн сизди көрүп жаткан биздин жараныбыз Дубайга келгиси келип жатат. Мен ошону айтып берейин силерге. Бул жакта бир 4-5 суроо болот. Өзүң жөнүндө айтып бер. Англис тилинде бар. Өзүң мурунку иштеген жериңде эмне кылчу элең, опыт работы, что ты делала депчи. Анан сенин слабый нерсең, сенин күчтүү жагың, слабый жагың, анан кийин жумушуңда кандай мындай тяжелый ситуация болду беле, кандай болду беле, кантип аны решать эттиң эле деп ушундай нерселерди сурайчу да. Анан кийин мен ошо жаттап биринчи собеседованияга барганда прям мен ошолорду сурайт го десем, аны сурабай башка нерсени сурап мен жооп бере албай даяр эмес болуп калдыңыз да. Ооба, деп эле анан сен англиский билбей турбайсыңбы деп кечирип кой деп. Кечирип кой десе өлө жаман болуп ушу менен жумуш таппай калам го деп ошондо да билем да, ошо эң ушу Дубайда мындай прям чоң компания, бирок зарплатасы аз болчу да. Анан кайнежем дагы бул жакта кайнежем бар, ошо айтып калды, сен ушул жумушка кирбесең сен башка жактан алышпайт, будан чоң жакшы брендтер сени алышпайт деп атпайбы. Анан ал жакка өтпөй калдым. Ушу менен жумуш таппай кетет, ооба, жумуш таппай кетет турбаймынбы деп өлө ойлонуп анан экинчиге да бардым. Анан үчүнчүгө кудай жалгап бир жакшы өзүмдү CV бар, резюме, как резюмени растайсың. Анан кийин каждый магазинге кирип ошондо мен как продавщица болуп өзүмдү неме кылчумун да, ар кайсы магазинге кирип can I drop my CV, можно оставить свое CV дегенде эле мен жаттап алгам прям наизусть. Анан башка нерсе дагы бир нерсе деп сүйлөшсө түшүнбөйсүң эмне деп сүйлөп атат. Сүйлөшсө экен дейсиз. Окей доол эле түшүп кетип каласың, непонятно да. Анан email адрес дегенди түшүнөсүң, бул жакта email адрес ошол жака жөнөт десе сүрөткө тартасың, болду ушундай да. Анан кудай жалгап ошо бир магазинге кирсем именно менеджерге попадаться этип калыптырмын. Менин бутуман өйдөн карап туруп эле мынтип CV'мди резюмемди карап эле expired виза деди да. Анан кийин
а, виза, визан качан бүтүп атат деп айттыго деп эле анан мынчасы бүтөт деп айтсам, окей деп койду. Ошо мен кетип калдым. Бир 4 күндөн кийин эле мага телефон жалып алды. Ооба, эмейлме жөнөттүр, жакшы иш. Деп коюп койду. Анан эмейлме жөнөтүп, собеседованияга чакырыптыр. Анан өлө переживать этип ушу жолдошум менен бардык Дубай молго, эң чоң молдун бири ал. Барып ошо биринчи эле суроо сүйлөшүп баштадык. Анан прям верите, менин бир ошо жаттаган немелерим, вопросторумду бүт суротпай бут. Бүт полностью мени жаттасаң. Демек жаттаганыңыз ошол жерге даярдалыптыр да жаратканым, э? Айтып атам, айтып атам. Токтобойсуз. Токтобойм, бүт айтып салдым. Билген барым айтып салдым. Анан англиски түгөнгөчө деңиз. Ооба. Анан тиги мени карап, окей, окей, типа, сен мага жактыңды айтты. Анан бир нерсе деп өзүн компания жөнүндө айтып берди. Дагы бетим башкача болуп түшүнбөйм эмне деп айтып атат. Жаман экен да, когда ушундай бир нерсе айтып атса түшүнбөсөң, эмне деп жооп беришиңди билбейсиң. Мен болсо переживать этип баштадым уже. Мен то отурам. Анан why not happy? Почему ты несчастлива дегенди түшүндүм да. Дегенде күлүп баштадым деп коесу. Но, но деп эле чыгып кеттим. Окей, чалабыз деди, хорошо деп. Чыгып алып жолдошум сурайт, эмне деди деп. Билбейм, ушундай жакшы эле айттым, жактым деди окшойт. Чалабыз деди деп коюп кетип калдым. Кудай жалгап ошо 4 күндөн кийин чалышып уже offer later деген бар. Молодец. I'm very happy деп коюп. Ошо offer later деген бар. Алгачкы жумушуңуз демек, ошондо менеджер болуп иштедиңизби? Жок, продавщица болуп. Ал менеджерим, менеджерим менден интервью алды да. Алгачкы жумуш демек сатуучулуктан башталган экен. Ооба, сатуучулуктан ошо Дубай молдо. Эң чоң молдун биринде деп айтсам болот. Алгачкы айлыгыңыз ошо Дубайда тапкан алгачкы. Ошо айлыгым мага чын айтканда абдан мындай берекелүү болду деп айтсам болот. Эч качан унутпайм ушу. Өзүм Бишкектен асам деле иштеп көргөн эмесмин эч жактачы. Демек алгачкы маянаңыз Дубайда болгон экен. Ооба, биринчи айлыгым болуп абдан. Ошентип мага 3500 дирхам берген. Азыркы эми ошондо мен сүйүнгөм да, ошо 3500 дирхамга англискийим жок, мен алышты депчи. Бул болсо доллар отургондо, доллар кайтып коеюнчу, азыр доллар ылдыйды, сом бул 950, 970 доллар болчу. Бирок эчтекеси жок. Без жилья, без транспорта, без питания, да, просто вот 950 доллар болду. Анан конечно макул болдум. Мага ошол моментте самое главное английский үйрөнүп эптеп иштеп кетсем деп. Ооба, ошондой. Ошо. Мен сизди келгиле башка жакка да апарып көрсөткөлөйүн. Бул жакта сонун жерлер бар. Экөөсүдө көптөн бери сүйлөшүп, башка жакты да көрүп келейли. Ооба, жүрүңүлө. Бул жакта 500 миңден ашык гүл бар дейби? Бул туура 2013 жылы бул Miracle Garden ачылган. Нурай майым, айтсаңыз, оор кыйынчылыктардын артында сөз түрдө бир жакшы ийгиликтер жатарын баарыбызга маалым, болгон адам деген аракет кылыш керек. Кантип сулук салонун ачып калдыңыз? Болгондо дагы Дубайдын так ортосуна, центрынан, мен ойлойм, бул кыргыз кызы үчүн бир чоң сыймык болсо керек. Ооба, абдан кыйын болду. Сразу эле жакшы салон ачыш деле кыйын экен биринчиден. Көптөгөн кыйынчылыктардан өттүм чын айтканда, особенно ушу жаңы келгенде биринчи жумушман абдан кыйналдым да. Тилим жок, тил жок, 3 айлап сүйлөй албай, 3 ай дегенде анан предложение кошуп кишине сүйлөп баштагам. Ушу 3 ай ичи өлө дай сих пор ушу жаман эмеде болом да, состояние деп айтсам болот. Азырга чейин унута албайм. Эч даже
болот го, жана музыка магазинде музыка угуп коёт го. Ошолор мен кулагыма сиңип калган. Бир жактан ошо музыканы угуп калсам, сразу ошо ощущение, ошо сезим мага келет да. Деп. Оор күндөрдөн оор күндү сразу эстеп, эстетет. Ооба. Ошентип 1,5 жыл иштедим. 950 доллар менен эчтекеси жок. Чын айтканда биякта жилье баары эле билишет болуш керек. Дубайда жилье кымбат да. Бир эле кроватьң $300, $400 деп неме кылат. Транспорттың эле $100. Ушинтип атып почти калбай иштеген акчаңызды көрбөчүңүз экен да. Ооба, ошо туура ошо. Расходко кетип калчу. Ооба, эчтеке топтой алган жокпуз. Анан бир туруп ии ушинтип кыйналып иштеген эмнеси неме? Жакшы. Ооба, топтой албагандан кийин чарчадым, кеттим Кыргызстанга деген жоксу, жолдошуңуз? Ой, ошондой көп болду. Андайлар көп болду. Кеттим, тиги буу ушу акчаны тияктан эле тапсам болот деп эле көп көйлө ошондой сөздөр болду чын айтканда. Ошентип 3 жыл иштеп, дагы башка жумуш, адан кийин уже кичине англиски билгенден кийин уже жакшы-жакшы жумуштарды карап каласың да. Уже бүт нерсени билип, уже Дубайды кичине билип, сезип алгандан кийинчи, башка жумушту да караштырып, ал жакта да иштедим, ал жакта да 1,5 ай иштеп, боюм долуп калды ошо. Анан бул жакта ошо боюң долгондо көп эм көп эле компаниялар бар, көп декретный дечи, декретный 3 ай беришет. А именно мен компаниям 40 эле күн болчу да. А и жаңы төрө эле кайра жумушка чыгыш керек турбайбы? Ооба, ошо ошондой болуп анан мен кичине и так канча жылдан бери иштеп, чарчап, анан эс алгым келип ошо Кыргызстанга барып төрөдүм. Төрөп 2-3 ай эс алып алып анан келип калдым, тыныгып. Кайта бул жака келип атайын мындай аябай переживать этип жүрдүм. Даже Кыргызстанда төрөп атып эле жумуштан чыгып алып переживать этиптин. Экинчи жумуш каяка кирем, эмне жумушка кирем, кантип собеседование өтөм деп мындай жүрөк ооруу да. Мындай биякта иштегендер көп эле билишет анычы. Ошо сезимди особенно. Кайсы жумушка кирем, эми жумуш издеп баштайм го деп эметип пландап жүргөм өзүчү. Анан ошо күйөөмө да айтып калчумун. Ии, собеседование кантип өтөм, баргым келбей атат, иштегим келбей атат деп. Кайра кайсы жумушка орношом да? Ии, кайсы кандай неме болот? Жаңы адамдар менен кайта таанышың керек, коллегаларың менен таанышың керек, менеджментиң кандай болот, алар менен тааныш керек. Ошентип эле жүрөк ооруу болуп күндө эле айта берчүмүн. Уф, кантип иштейм, каяка иштейм, эмне ушинтип элечи. Эми ушунча келгенден кийин уже опыт болгондон кийин жакшы жумушка киргим келет да. Анан алып калабы, албай калабы, өтөмбү деп ушинтип жүрүп анан жолдошум айтып калды. Эмне салон ачып берейинби же бизнес ачып берейинби деп. Жо биринчи менден сурады, бизнес ачып берейин, иштетесиң деп чан. Эмне бизнес кылайлы, акчаң жетеби деп ушинтсем. Эмне бизнес мен иштете аласың деп ушинтип калды анан. Мен өзүмдө бьюти сферада, сулуулук салонунда эми кичине болсо да опытым бар деп койсом болот. 10 жыл мурун тырмакты үйрөнгөм, маникюр, педикюрларды үйрөнчүм, үйрөнгөм. Андан кийин Дубайга келердин астында айтканчы наращивание ресницка үйрөнгөм. Анан үйрөнүп бул жакта айтканчы 1 ай иштедим жаңы келгенде. Фейсбуктан жумушта иштеп көргөн жоксуң? Фейсбуктан надому наращивание ресницы десем орустар чакырчы. Барып 100 дирхамдан аларга наращивание кылып берчим. Ошентип кичине болсо да продуктага акча таап, кичине болсо да понятиям бар болчу да. Анан кийин ошо көп эле баары эле мындай билип жүрөбүз, что именно сулуулук салондон жакшы эле каражат тапса болот. Анан кийин дагы бир себеби бул именно Дубайда орустардын ошо биздин кыздар иштеген салондор өтө аз. Бүт эле индустар, филиппиндер, анан кийин ценалары кымбат эле, бирок работалары өлө начар да. Анан мен деле ушу баргым келчи, бирок барсаң жөн эле вот деньги вейтер деп коет го, впустую жок кыласың да. Мындай жакшы качество обслуживание ала албайсың. Анан ушу бар Малинадачы жакшы салондор, орустардын салондору, бирок ал жак кымбат. Кымбат, кымбат, жакшы эле кымбат. Анан ушу ойлонуп жүрчүм да, салон ачсаң жакшы түшөгөндөй, жакшы боло тургандай, биздин кыздарды иштетсек жакшы болмок депчи. Кыргызстан кыздары. Ооба. Иш менен камсыз деп жакшы нерсе да. Ооба, анан кийин
күйөм ошо айтып калды. Мейли ачып берем, иштете аласың деп калды. Мен жаңсында эми өзү жолдошум көп мындай прикалываться деп сүйлөй берет да, тийишипчи. Анан мен өзү ишенчек адаммын. Ишенип ишенбей кеттиңиз. Анан мындай бул жөн эле айтып атат го деп, анан конечно эми жокту айтпайсың да. Да, конечно, иштетем, иштеп ачып берсең эле деп ушинтип калды. Анан ушу күндөр өтүп барат эле уже документация мен иштеп баштады. Анан бир күнү келип эле айтып калды мага. Все, салондун лицензиясы даяр. Теперь арендага, то есть место табышыбыз керек, ачканга все деп бумаганы көрсөтөт. Көзүм карап ишене албайм да, бир ишене албайм, бир корком, бир сүйүнөм, мындай замешанное состояние болуп калат экен да. Бир жана корконсо эми иштетип кетемби же кандай эмне деп мындай кайта бир туруп сүйүнөсүң, ура депчи. Иштетем деп. Эми менин оюмча бирөөнүн колуна иштегенче өзүңдүкүнө иштеген жакшы го, Нурай. Ооба, конечно. Анан ачтыңыз салонду? Ачтым. Биринчи очередь эле ошо Кыргызстандан кыздарды алып келдик. Өзүңдүн жаныңа тартат экенсиң да, жакшы мастерлерди издейт экенсиң. Ошо азырынча ошо салонунда Кыргызстандан 3-4 кыз иштейт. Атайын Кыргызстандан алып келгенсиң? Бул жактан эле тапкам аларды. Көп эле работодательдер жакшы отношение кылбайт да работниктергечи. Анан кээ бирлер вот кечэ эле Азиз айтып калды, бир кызды 2 ай иштетишип зарплатасын бербей кетирип салыштыр, эмне кылсаң кылып ал деп айтыштыр. Мындай ушундай ситуациялар мен көп угам. Чын айтканча өзүм эле подружкам ушундай ситуацияга попадать этет экен. Бир ай иштетип туруп, анан визаң жасап берем, иштей бер, иштей бер, зарплатаң берем деп ушинтип иштетип туруп, анан кийин эң акырында кечирип кой, эчтеке сага кыла албайм, кете бер деп коет. Андайлар да бар экен да. Ооба, анан ооба, зарплатаңа бир айдан кел беребиз деп коюшу менен бербей да койгон көп немелерди укчум. Анан конечно өзүңкүн немеңе жардам бергиң келет. Анан ошентип салон ачканга салон ачып калдык. Жакшы. Салонуңуздун аты? Beauty Forever. Beauty Forever. Всегда красивая, мындай. Всегда красивая. Достор, Beauty Forever деп калды. Сулуулук дайыма, дайыма айымдар сыл болуп жүрүш керек деген ойдо. Дайыма айымдар өзүн карап жүрүш керек. Кандай болгон күндө деле сыл эмес айым жок. Болгондо өзүнө кам көрбөгөн айымдар көп. Мен ойлоймун, ушул Дубайда жашап жаткан ар бир кыргыздын келини, ар бир кыргыздын кыны сулуу кызы сулуу болушту каалайт. Баарыңыздар Нурайымдын сулук борборуна барып, чач жасалгасына жана тырмак жасалгасына айтор бардык мастерлер бар экен. Ал эми чынында эле кандай мастерлер иштейт? Ал салон кайсыл жерде деген суроолорго мен ойлойм бир канча мүнөттөрдөн кийин жооп беребиз. Кандай дейсиз? Анда сулук борборубузга сапар алсак. Ооба, Назир айым, анда сулук салонума сапар алайлы. Айым, бул менин сулуулук салонум. Кош келиңиздер. Эмнеге дагы? Айымды да чоң экен, аябай. Ооба, эң негизгиси жакын. Mall of Emirates деген чоң молго жакын. 3 мүнөт эле базасың. Ысыктан деле молдон чыгып эле 3 мүнөттө салонго жетсеңиз болот. Жакшы достор, катталуучуларым, эгерде сиздер Дубайга эс алып келип калган болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө Нурай сиңдимдин салонуна баш багып келиңиздер. Мынакей Beauty Forever. Forever дейт. Айтор дайым. Келиңиз. Кош келиңиздер. Проходите. Достор, биз Нурланбек кызы Нурайымдын иш бөлмөсүндө отурабыз. Азыркы учурда Нурайым бизге тааныштырат,
кандай бул жерде мастерлер иштейт, эмне үчүн Beauty Forever деп койдуңуз? Чын айтканда бул күтүүсүздөн коюлган ат. Биз мен айтып кеткендей эле менин күйөм мындай спонтанно эле тез арада эле мага ушундай неме кылып калды, айтып салон ачып калдык депчи. Анан ага чейин мага жөн эле айтып аткан атын кандай койсок деп, эмнеде ойлойсуң тиги деп. Буну айтып, тигин айтып, анан мындай бир решенияга келген эмес болчук да. Буну айтып, тигин айтып, мындай кылсак деп эч эле ат мен таңдай албай, анан ошо мен что-то тема жабылып кеткен болчу. Анан бир күнү келип эле Beauty Forever деген кандай деп ойлойсуң деп калды. Анан Beauty классно, Beauty деген бул как всегда красивая, всегда неме жакшы, значениясы жакшы го деп. Мындай мага да жакты да ошо немечи? Ой, ошо ат анан кийин дагы ойлонуш керек деп мындай бир чечимге келбей эле токтоп калганбыз. Бирок самый любимый ошо ушул болчу да. Анан тиги документ жасаганы барса эле ошо сразу эле болуп кетти да. Тигилер да сразу разрешение бериптир, макул депчи. Анан атын эмне коесуңар десе тоже күйөөм оюна ошо биз кайсыны айттык эле ушуга келип эле ушинтип коюлуп калыптыр. Эмнеден сураган себеби мисалы үчүн Нурайым Beauty деп койсоңуз болмок же дагы бир кызыңыздын атын коюптур дедик. Биз ошону кийин ойлонуп калдык уже документке жазылгандан кийин. Негизинен жалпысынан бул жерде канча кызматкер иштейт? Биз 6-7 кызбыз. 3 ногтевик, 3 именно маникюр педикюрга 3 мастерим бар. 1 чачка мастерим бар. Анан ресницага ошо мастерлер бар. Бардык улуттагы кыздар иштешет экен бул жерден? Ар кайсы улуттагы кыздар. Негизи кандай мүнөздө жумушка кабыл аласыз? Мен көбүнчө эле жумуштарына карайм. Мага өзүнүн жумушун так, жакшы, таза жасаган эле мастер болсо, биз жаңы ачылган үчүн биз именно качествосуна карап атам да, эми чтобы жакшы сервис, сервиси. Ооба, практика негизинде иштеген. Ооба, азырынча жок. Ошо сервис ошо жакшы, опытный болсо эле ошо. Дубайда салон иштетиш оңой экенби? Плюс жана минус жактарын айта кетсеңиз. Чын айтканда мага кыйын болду. Анткени мен көп деле опытым жок болчу бул сферада. Даже можно сказать, я без опыта. Вот вообще без опыта. Даже салон ачып көргөн эмесмин. Же салонда 2-3 ай иштеп эле, үйдө иштеп, ушинтип жакшы опытым жок болуп ачканда абдан кыйналдым. Биринчи экинчи ай эчтекени түшүнбөй, кантип жумушка алышты, кантип интервью, даже не то что интервьюга келгенде неметесиң го, мен биякта мен алам, мен переживать этем, как будто мен интервьюга баргандай болуп. Ошентип кыйналдым чын айтканда 3 ай, эч прям 3-4 ай азырга чейин үйрөнүп келип атам. Кудайга шүгүр, азыр кыздарды алып, кичине болсо дагы мындай билип калдым, эмне каяктан эмне алыш керек, кандай алыш керек экен. Мисалы үчүн материалдарды каяктан аласыздар? Мисалы үчүн ушул эле шампунь, тырмакта керүүчү лактарды, кремдерди, маскаларды эме сиздер деген бүт мындайча айтканда заманбап техниканын негизинде иштешиңиздер керек да, баардык нерсеге мисалы үчүнчү. Анан бул жакта өтө эле кымбат болсо керек, каяктан алдырасыз же бул жактагы өтө кыйын болгон компаниялар менен алака түзүшүп алып иштешесиздерби? Ооба, андай да бар. Именно ушу маникюр жактан, нейл жактан мен Кыргызстандан алып келем. Анткени Кыргызстандан алып келем. Мен сизге айтып кеткендей эле биздин ушу именно СНГ кыздарыбызды именно Кыргызстан, особенно в последнее время востребовано болуп атат да Кыргызстандан кыздар, нактивиктерди көп эле салондор билип калышты, биз жакшы кылабыз, качественно кылабыз депчи. Анан продукциялар деле мен ошо жактан алып келип атам азырынча. Анан чачка, шампунь, эстейл мындай болгон немелерди бул жакта эле компаниялар менен договор түзүп алгам. Ошо бул жакты мен иштешем. Бул жакта иш убактыңыздар кандай? Кыргызстандыкындайбы? Эртең мененки саат 9:00 кечки саат 5-6 чейин? Жок, биз 10:00-10:00 чейин иштейбиз, 24 саат. Айлык акы кандай бул жакта сиздерде? Жакшы, мен кыздарды обижать этпейм, жакшы эле төлөп берем деп ойлойм. Анткени башка деле салондор менен өзүңдү сравнивать этесиң да, эми бирөөдөн өйдө көтүп кетпейин же вообще эле ылдын эметпейин депчи. Ооба, анан бүт нерседен сураштырып неметип келсем жакшы эле төлөп берем.
жилье предоставляет этим ошо accommodation деп коёт. Эй, Кыргызстандан келсе ошо жашаган жерин биз таап беребиз. Камсыздап беребиз. Нурайым, азыр бизди көрүп жаткан жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Мисалы үчүн мен Дубайга келип иштейин дедим эле, алар алгач эмнеге даяр болуш керек? Мигрант болуп келгенде алар эмнелерге урунат, эмнелерге жолугат? Балким сиз айткан бир кеңешиңиз биздин бир жараныбызга бир жардам иретинде болуп калат, балким бир кеңеш болуп калат деген ойдо. Айтып кеттерим, бул биринчиден жаштарга окугула, англиски, башка тилдерди үйрөнүп, алдыга умтулуп, эчтекеден коркпой, мындай элдер эмнеде ойлойт дебей, наоборот, какой-то возможность болсо да ошого алдыга умтулуп, эчтекеден коркпой, ошо ойлогон ой максатына аракет кылыш керек да, эчтекеден тартынбай, тартынуу сезим дегенди вообще алып коюш керек. Ошондой кеңеш берип кетем. Чет жакта жүргөндөрчө келген уялбай эле ошо ар нерсени сурап неме кылса, мне кажется, все равно бир нерсеге жетишет да. Анан парочка болуп жанагындай күйөөсү аялы келсе, аларга айтарым бул бири бириңерди поддерживать этип ошо түшүнүп колдоп ошого самое главное. Жакшы. Сиз кандай жетекчисиз? Кандай жетекчи экениңизди жогоруда айтып калдыңыз. Менин кол алдымда ар улуттагы кыздар мастерлер иштейт деп, анда мастерлер менен таанышсыз. Тааныштырайын сизди. Назираим, бул Мөлдүр, Казакстандан болот. Биздин пейзажистибиз. Салем. Мен Казакстанданмын, Алматы каласынан. Всем привет. Всем привет. Жакшы. Андан кийин саламатсыңарбы сулуулар? Бул парикмахер Нурайым жакшы көп стаж менен бизде иштейт. Кыргызстандан болот. Бул болсо Nail Master Михаэла. Москвадан жаңы эле келди. Бул болсо Михаэла, передайте привет. Здравствуйте. Бул болсо Жайна. Жайна, менин лешмекерим. Фея. Жакшы. У меня такой вопрос. Красиво айтайын. Айтсаңыздар, Нурайым сиздерге кандай мамиле кылат? Кандай жетекчи? Аябай жакшы жетекчи. Биздин оюбузду угат, ар бир ишибизге кылдаттык менен мамиле кылат. Клиенттерди дайыма өз убактында келет, биздин аялдык маянабызды өз убактында берип, бизге адам катары жакшы мамиле кылат. Ой, азам, достор. Сиздер ойлошуңуздар мүмкүн, бул жакта кардарлар кайыкта деп. Көрсө, бул жакта кардарлар өзүн тартууга уруксат бербейт экен. Биз кирип келер менен кардарлар бекинип калды. Бул жакта бизде Бишкектегидей эмес экен. Тарта бер дешет деп кой, мисалы үчүн биз салып отурганда. Бул жакта уруксат бербейт экен. Женский салон болсо, кишилерге вообще киргенге уруксат болбойт. Даже камера койгонго болбойт. Көрүңүздөрбү, достор, ушундай талаптары бар экен. Нурайым, сизди жакшы жетекчи, аракетчил кыз экениңизди ушул тырнактай болгон кыргыздын кызы Дубайдын так центринде ортосунда сулук борборун ачып жаткан, бул мен үчүн сыймык, бул кыргыз үчүн сыймык. Ийгиликтерди каалайм достор. Дубайга келип калсаңыздар сөзсүз түрдө Нурайымдын сулук борборуна баш багып кетиңиздер. Нурайым, мындай суроодо сизди өтө кыйын айым катары мен кабыл алдым. Сиз кандай жубайсыз, кандай энесиз, кандай келинсиз деген суроого жооп издеп атам да. Сурооңуз абдан кызыктуу экен. Анда эмесе мен сизге сюрприз растап койгом, ошо жактан жооп берейин. Кандай дейсиз? Назираим, менин сюрпризим ушул жер болчу. Бул Ламир деген жер. Бул жакта көптөгөн туристтер келишип, бул жакты карасаз, деңиздин жээгинде пляж, элдер эс алышып, бул жакта ресторан. Мага абдан жагат. Сонун жер. Эми сонун атмосфера, мен жанагы жомоктугудай жерге келип калганда өзүмдү сезип атам. Чынында эле кооз жерлери абдан көп экен, мени кубандырып, сүйүндүрүп жатат. Ушундай жерде өзүңүздөрдү мындай өнүктүрүп, өстүрүп, бирөөнүн колунда эмес, өзүңүздөр үчүн иштеп жаткан андан дагы бетер мени сүйүндүрөт. Ушул айта кетчү жакшы нерсе бар, ушул алтындай болгон мигранттарым, сиздер ушул бирөөнүн кол алдында иштебей, өзүңүздөр бизнес ачып иштеп атканыңыздар мени абдан сүйүндүрөт. Эми жогорудагы менин суроома жооп берсеңиз.
Ооба, жооп берейин. Мен өзүмдү абдан бактылуу адаммын деп эсептейм. Жакшы энемин деп да айта алам, анткени я стараюсь, мындай иштесем дагы келип, балдарыма тамак жасап, ушу кечке чейин жок болсом да, ушу мен тамагым жешсин деп ушу аракет кылам да, чын айткандачы. Кандай келиңиз? Кандай келемин? Тоже айта алам, жакшы деп, анткени мен действительно эле жакшы үй бүлөгө туш келдим. Кайненемдер, кайнежемдер, кайнатамдар абдан жакшы. Өзү менимдей келиндей отношения мен көрө элекмин да, чын айткандачы. Кыз катары. Ооба, мен өзүм Жалал-Абадтан болгонго, Жалал-Абад жакта да билесиз да, кандай келинге кандай отношения кылат. Ошондой болот го деп элестеп жүргөм. Баса кайсынын келинисиз? Ысык-Көлдөн. Барскон. Көлдүктөр негизинен кыйын келишет. Ооба, ошентип эч мындай өзүмдү жаман мындай немеге алып келген эмес да. Өзүнүн кызындай эле жакшы мамиле кылышып, ошо абдан ыраазымын. Баса, жолдошуңуз менен кантип таанышып калдыңыз эле? Жолдошуңуз эмне иш кылат? Жолдошум бул жакта Дубайда визалар менен, документациялар менен иштейт. Жолдошум экөөбүз 7-8 жыл мурун таанышыптырбыз. Бир жыл сүйлөшүп жүрүп, анан үйлөндүк. Бир 2 жыл, 3 жыл Бишкекте жашап, кайнем колунда жашап эле бул жакка келе бердик да, ошо ошентип. Демек, үй бүлөңүз менен, бала окараңыз менен дал ушул шаарда жашайсыз. Ооба. Абдан кыялданып отурам, достор. Чынында эле көз жоосун алган абдан сонун кооз жер экен. Сизге чоң рахмат айтайын. Сизге да чоң рахмат ушу келгениңизге. Мен сизди бир кымбат ресторанга алып кирейин деп аткам, бирок кыргызчылыгым көрсөткүм келип атат. Үйгө чакыргым келип атат сизди. Чай ичип шашпай. Келгениме 6 күн болду. Кыргыздын тамагын абдан сагынып кеттим деп айтсам болот. Анда сусунуктар ичип алып, анан барсак. Ошентей эле. Сизге сонун закат болот эле. Закат, Достор, көрсөтүүбүз улантабыз. Нурайымдын үйүнө келип алдык. Өзүңүздөр билгендей, кыргыздар үйүнө конок келгенде сөзсүз түрдө борсогун, нанын, каткан, уткан конфеттерин, сары майларын сөзсүз түрдө жакшынын баардыгы конокко деп дасторкон жайып берет. Ошолорду утурлай, Нурайым дагы ушул Дубайда жашаса дагы кыргыздын салт санасын улап, бизди үйүнө конокко чакырды. Эртең менен турганда камыры көптүрүп кеткен экен. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, камыры дагы ачып калыптыр. Азыр баардыгыбыз биргеликте борсок пышырабыз. Туура айтасыз. Биз дагы алыскы Дубай шаарында, Дубайда жашасак дагы, биз ошо өзүбүздүн салттарыбызды кармап, жыт чыгарып, Куран окутуп турабыз. Ошон үчүн мен силерге бүгүн ысык чай, ысык борсок менен ысык борсок жасап берейин деп атам. Абдан жакшы. Негизи үйдө тамак дайыма эле жасалып турабы же мындай, анткени өзүңүздөр иштейсиздер же буйрутма менен көбүрөөк калтырасыздарбы? Өзүм жасаганга көп аракет кылам. Анткени уже эшиктен сатып жей албай калдык. Үйдүн тамагын үйдүн тамагын сагынып ошо колдон келишинче үйдөн эле өзүм кылып турам. Анда эмесе камырымды жайып баштай берели. Тестаны калың эле кылыш керек экен. Муздап кеттир. Майымды ысып калды. Майыбыз да кызып калды. Борсогубузду бисмилла деп баштай берели. Чоң казанга, очокко борсок бышырган кандай сонун э? Борсогубузду көп деле кара кылып бышырбайбыз. Катып кетет. Ошон үчүн борсогубуздун баарын эле бышырып алайлы. Биз бул жакта конок келген сайын борсок жасап турам. Өзүмдүн эшиктеги рецептим бар. Мягкий, жумшак, дамдуу борсоктон болот. Жолдошум борсокту абдан жакшы көрөт. Ошон үчүн жума сайын бышырып даярдап турганга аракет кылам. Жумуштан колум бошобосо дагы нандын ордуна борсок жейлип, кандай деген сонун.
Анда эмесе борсогубузда бышып калды. Ысык чай менен ысык борсокту жейли. Анда эмесе борсогубузда бышып калды. Жүрүңүздөр, бирге ос тиели. Келиңиз чайдан чай ичейли, ысык-ысык чайдан отуруңуз. Биз да ошол учурдан пайдаланып, өзүбүздүн атыбыздан жана бизди көрүп жаткан жалпы телекөрүүчүлөр, катталуучуларга атынан рахматыбызды айтабыз. Биздин катталуучуларыбыз бүгүн абдан ушундай көңүл менен биздин берүүбүздү көрсө керек, анткени сиз аркылуу биз Дубайдын кооз жерлерин көрүп алдык. Чындап эле кызыктуу жерлер, кызыктуу маектер болду. Сизге абдан ыраазыбыз. Анан баса айта кетчү нерсе бар, достор, Дубайдын дагы бир топ кооз жерлери бар, бирок Нурайым эмки эфирге кудай буюрса калтырылып турат, кудай буюрса жолугушуулар көп болот бизде. Ушул баштап жаткан ишиңиз, сулук борборуңуз сизге бир гана ийгиликтерин, берекесин алып келсин. Мындай сулук салондор дагы көп болсун деген тилегибиз бар. Сизге ушул чоң рахмат. Мынакей атайын бизге деп борсок да бышырып бердиңиз. Мунун баарын сиздин мындай кыргыз экенине далилдеп турат. Кызыңыз сайгынып кетти окшойт. Ии, ошентип калды окшойт, барып алып келейин. Кандайды? Биз чай чайканыбызды сезип калган окшойт, го? Биз менен отуруп чай ичейин деген. Чай ичип, тамактанып уже. На, ысык борсо менен жеп койчу. Макул, макул, макул. Сизге чоң рахмат, учурдан пайдаланып, тууганыңызга, ата-энеңизге, жалпы кыргызстандыктарга салам жолдоп койсоңуз. Учурдан пайдаланып, бардык мусульман кыргыз элимди ушу ыйык Рамадан айы менен куттуктап кетким келет. Бардык орозолору кылган дуалары кабыл болсо экен. Ушу элибиз бар болсун, бай болсун, тынчылыкта болсун деген үмүттөбүз. Ошондой эле силерге дагы келип кеткендерге абдан кубанычтамын, абдан ыраазымын. Именно ушу бизди таңдап, ушу мени таңдап, менин жашоомо кызыгып неметкениңизге абдан сүйүнүп турам. Рахмат, мага эмес, бул сизге рахмат. Ой-ой-ой, коюп. Мультиктен коюп. Мультик уже. Ошо, ошентип эле салондорум көбөйүп, дагы эмки жылы дагы буйруса экинчи салон ачсак, буйруса. Кудай буйруса. Тилектериңиз жакшы экен. Бул акыркы жолугушубуз эмес. Мен билем, биз дагы көп жолугушабыз. Ойлогон ой максаттарыңыз бар, ошолор ишке аша берсин. Эң негизгиси ушуңуздан жазбаңыз, аракетчил, дайыма алдыга умтулган жаштардын каттарын толуктап жүрүңүз. Жолдошуңузга салам айтып коюңуз. Биздин сапарыбыздагы карыды сизге ийгилик каалайбыз. Достор, биз көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Нурланбек кызы Нурайымдын маегин сиздер толугу менен менин расмий Назира Биржоло YouTube каналынан көрүп аласыздар. Толук маектерди, кызыктуу окуяларды Дубайдагы болгон бардыгы менин каналымда. Эң негизгиси Назира Биржоголонун расмий каналына катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий калтырыгыла жана кайсы кыйын кыргыздарды кайсы мамлекеттен көргөңүздөр келет, сөз түрдө комментарий калтырып өтүңүздөр. Сиздердин комментарийиңиздер биз үчүн өтө маанилүү. Анда көрсөтүүбүздү алдан ары улантабыз. Кийинки маегибиз албетте Дубай шаарында болмок, бирок кудай буюрса эмки эфирде көрөсүздөр. Лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Анда көрүшкөнчө.